Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байту каналынын катталуучулары! Бүгүн 17-февраль 2022-жыл, Мырзаке айылындабыз. Бүгүнкү чарышта Мырзаке айылынан жаңы ачылган Бек Бургер боюнча силерге маалымат бермекчибиз. Мына ушул Мырзаке айылына келгениңиздерде, мына ушул ортоңку үчкүчө келесиздер, агалар. Бул жака келсеңиздер, Өзгөнгө кетесиздер. Мырзакелик агаларыбыз жакшы билет, Өзгөн тарапка кетет. Ал эми бул жака кетсеңиздер, Кара Кулжага барасыздар, агалар, Советке. Ал эми бул жака Большевикке, Ак Терекке, 15 жашка карап салам алейкум, ушул жака кетет, агалар. Азыр биз ушул жерден силерге маалымат бермекчибиз. Мына ушул Большевик тарапка караган жол менен бир 150-100 метрден ашуун жол жүрөсүздөр. Жол жүргөндө, тагыраак айтканда, мына ушул медресенин алдына барасыздар, агалар. Ошол жерде буюрса, ошол буга чейин дагы бир жума мурун биз бул жерде авиакасса боюнча тартып кеткенбиз, ошонун жанына барабыз, агалар. Андыктан биз менен бир болуп туруңуздар. Мына ушул жактан 150-100 метрден ашуун басып келгениңиздерде, мына ушул жерде медресени көрүп турасыздар. Мына ушул медресенин маңдайына келесиздер, агалар. Мына ушул жерге келсеңиздер, буга чейин бир жума мурун мына ушул авиакасса боюнча тартканбыз. Ал эми азыр мына ушул жерден Бек Бургер деп бургер ачылды, агалар. Мырзакеликтерге буюрса чоң жаңылык. Пицца дагы, шаурма, баардык бургерлердин түрү бар экен, агалар. Азыр дагы ичине кирип маалымат беребиз. Дагы бир өзгөчөлүгү, бул жерде доставкасы менен бар экен, агалар. Мырзаке, Большевик, бүт ушул территорияга жеткирип берүү кызматы дагы бар экен, агалар. Андыктан азыр биз менен чогуу болуп туруңуздар. Биз ичине кирип дагы силерге маалымат алып бергенге аракет кылмакчыбыз. Мыналар, мына ушул Бек Бургерге келесиздер. Келип, ушул ичине кирсеңиздер, ичин дагы аябай сонун кылып коюптур. Азыр ушул агабыз менен дагы кирип бир маектешебиз. Ассалому алейкум, ака! Алейкум, келиңиздер. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Шүгүр, шүгүр, шүгүр. Буюрса, ишти баштадыңыздар. Баштадык. Бул азыр ушул ичинде мына менюдагы баардык нерселер бар сиздерде, буюрса? Ооба, буюрса, баардыгы бар. Баардыгы ачканыбызга аз эле болду ошол. Азыр баардык менюлар иштеп атат азыр. Менюлар иштеп атат, буюрса. Ооба, иштеп атат. Пиццалардан бери жасайсыздар? Ооба. Мына ушул пиццалардан бери жасалат экен, агалар. Мына ушул сантиметр деген, сантиметр эсептеп иштейт, э? Ооба. Вот. 30, 35, 40 сантиметрлиги бар. Беш түрү бар пиццалардын. Кандай кандай түрү? Куриный дейт, Буларда э? ассорти бар: сырный, куриный, пепперони и салями. Беш түрү бар дең, э? Беш түрү бар. Андайын шаурманын жанагы эле үч түрү бар да негизи, э? Шаурманын үч түрү бар. Обычный, ассорти и двойной. Гамбургердин дагы үч түрү бар. Көрдүңүздөрбү, мына меню дагы көрүнүп турат, агалар. Азыр ушул агабыздын өзүнөн дагы бир сыйра сүйлөшөлү. Анан, ага, мына доставка боюнча кандай болот, ошол боюнча да сиз өзүңүз бир айта кетсеңиз. Доставка ушул Мырзаке боюнча жеткизип беребиз. Мына жакын аралыктагы айылдарга жеткизип беребиз. Өзүбүздүн доставщик эмелерибиз бар. Машина менен алып барып беребиз. А звонок кылып, эмелерин, номерлерге чалсаңыздар, алып барып беребиз. Жеткирип бересиздер, буюрса. Мына ушул экрандын астындагы номерлерге байланышсаңыздар, доставкасы дагы бар. Рахмат, ака, Алла ыраазы болсун. Ар дайым ушундай эл кызматында жүрө бериңиздер. Ишиңиздерге ийгилик, ден соолук болуңуздар. Мына ушундай, агалар, келип өзүңүздөр дагы пиццалардан, шаурмалардан дам татып кетсеңиздер болот экен. Мына менюда көрүп турасыздар, баардыгы бар экен. Келип өзүңүздөргө жаккан нерсени дагы жеп кетсеңиздер да болот, агалар. Андан кийин мына ушул доставка боюнча экрандан астындагы номерлерге байланышсыздар. Мына ушул номерлери буюрса экранга дагы жазып коебуз, өзүңүздөр дагы көрүп, байланышып, андай бул жерден мындай жолдон келатып, шашып келатканда эле тийип ала калып жеп келе турганга дагы өтө ыңгайлуу, агалар. Үйгө дагы тамак даярдагандан зериккендерге дагы аябай сонун вариант болуптур Мырзакеде. Жакшы, Алла ыраазы болсун, ишиңиздерге ийгилик. Мына ушундай, агалар, бүгүн биз Мырзаке айылынан ачылган Бек Бургер боюнча силерге тартып, көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.